Соттук башкаруу боюнча эл аралык ассоциация Казакстан менен байланышты бекемдөөгө багытталган. Бул тууралуу бүгүн Акордодо сөз болду. Касым-Жомарт Токаев АЭК президенти Памела Харристи кабыл алды. Тараптар сот органдарынын ортосундагы өз ара аракеттенүүнү кеңейтүүгө, ошондой эле сот өндүрүшүндө санариптик чечимдерди жана жасалма интеллектти колдонуунун келечегине өзгөчө көңүл бурушту. Маектин жүрүшүндө сот адилеттигин реформалоо маселелери да каралды. Эл аралык ассоциациянын жетекчилиги өлкөдө жүргүзүлүп жаткан укуктук реформаларды жогору баалады. Анын айтымында соттук администрациянын жана жогорку соттун функцияларын бөлүштүрүү дүйнөлүк практикада эң натыйжалуу чечимдердин бири болуп саналат. Казакстан президенти мыйзамдын үстөмдүгүн камсыз кылуу жана сот системасын реформалоо укуктук мамлекетти курууда негизги ролду ойной тургандыгын баса белгиледи. Биз мыйзам жана тартип принцибин орнотууга багытталган маанилүү реформаларды колго алдык. Мыйзамдын үстөмдүгү коомго таралышы керек деп эсептейбиз. Бул өлкөбүздүн туруктуулугун жана гүлдөп өнүгүшүн камсыз кылуу үчүн абдан маанилүү деп ойлойм. Ошондуктан эл аралык ассоциациянын Казакстан жана сот системасы менен мындан аркы кызматташуусуна ишенем. Continuously working with Kazakhstan, with our administration.